Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Сиздер «Санжыра» программасынын кезектеги санын көрүп жатасыздар. Биз бүгүн элине өзүнүн ак эмгегин арнаган, өзүнүн иши менен элге таанылган белгилүү агартуучу, элдик дарыгер, кыргыз санжырасын иликтеп, чогултуп, кагаз бетине түшүргөн кыргыз атуулу Үмөт молдо же болбосо Үмөт Түгөлбай уулу жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул адамдын кол жазмасы азыркы учурда Кыргыз улуттук академиясынын архивинде сакталып турат. Бүгүн биз студияга Үмөт Түгөлбай уулу жөнүндө маекке Үмөт молдонун небереси Үмөтов Эрмекти чакырдык эле. Куш келипсиз! Рахмат. Үмөтов Эрмек агабыз бул Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, философия илимдеринин кандидаты. Эрмек агай, мына сиз билесиз, кыргызда айтат: «Атадан кем бала атага тең бала, атадан артык бала», — дейт. Мына ылайым эле, мына сиз өзүңүз дагы ушул чоң атаңыз жөнүндө китеп жазып, иликтеп, анын кайда каза болгонун өмүр таржымалында бир сире жазып чыктыңыз. Ар бир ата өзү баласын өзүнүн өйдө кылганга аракет кылат да, ыраазы болот. Мен ойлойм, чоң атаңыз сизге абдан эле ыраазы, анткени мына сиздин чоң атаңыздын жазган санжыраларын көпчүлүк азыр жазган элдер ошого басым кылып атат да. Чындыгында айтканда, ошондой жалаң эле бир сурасаңар, «Үмөт молдонун китебинде жазылыптыр» деп атат. Менимче, Үмөт молдонун бир 300дөй китеби бар экен айтылган. 300. Бул тиги Илимдер академиясында кол жазмасы калган турбайбы? Ооба. Кол жазмасы турат. Эми сиз айтсаңыз, бул киши азыркы учурда баягы эл эсинде, китеп бетинде калган адамдардын бири. Ушул адам эмгеги зор да. Ушул адам кайсы жерде төрөлгөн, канчанчы жылдары? Ошондон баштасаңыз. Рахмат. Эми мындай да, чын айтканда, жана өзүңүз айтып кеттиңиз, мен ошол Үмөт молдонун түз небереси болом да өзүм. Анан эми чын айтканда, бул кишилердин заманы, бул кишилердин өмүрү ошол оор учурга туш келген. Өзүңүз билесиз, акырында баягы репрессияга кетип, 43-жылы түрмөдөн кайтыш болгон. Бирок ошентсе дагы өзүнүн 60 жылдык өмүрүндө абдан көп кыргыз эли үчүн бир топ эмгек жасап кеткен киши экен. Анан эми бул киши жөнүндө айта турган болсок, бул киши 1883-жылы мына азыркы Талас районундагы Арал деген айылдын үстү жагында Кара Чоку деген жер бар да. Эми илгери ошо Кара Чокуда бир 60-70 түтүн эл болгон, жашаган. Ошол Кара Чоку деген жерде 1883-жылы туулган экен. Эми бул кишинин атасы Түгөлбай чоң атабыз өзү баягы оокатына тың, жөнөкөй эле дыйкан болгон. Анан бирок эң кызыгы, бул киши ошо Түгөлбай чоң атабыздын байбичеси Такен чоң апабыз да. Бул киши мынагу өзүңүзгө белгилүү, Сокулукта Асыл Баш деген айыл бар, Адигине деген баягы тукумдан. Мына ошо Адигине уруусунун бир мыкты Бекказы деген бии болгон экен. Ошо бийдин үчүнчү кызы экен да. Анан мен өзүм таң калып калам, ал жөнүндө эч жерде жазылган эмес. Эми жөнөкөй эле дыйкан, анча мынча комуз чертип, өзү шайыр, өзү келишимдүү жигит экен эми баягы Түгөлбай чоң атабыз. Анан ошол Бекказынын кызына үйлөнүп калып атпайбы. Эми бул албетте, бул кандай болгон күндө дагы ошол Такен чоң апабыз абдан мындай билимдүү, себеби дегенде баягы Чүйдүн боорунда бул жерде окуп, билим алып калган. Анан ошондон улам анан булар ошол жерде жашап турушуп, анан ошол жерден анан кийин биздин атабыз Үмөт молдо төрөлүп атат да. Эми Үмөт молдо үч бир тууган болгон да. Булар Медет, анан кийин Мурат, анан Үмөт, ошол Түгөлбайдын балдары. Анан кичүүсү Үмөт болгондон кийин, анан ал убакта деле эми төркүнгө келип кетиш абдан оор болгон. Анан кийин 1890-жылдары ошо Үмөт чоң атабыз бир 6 жашка келип калган маал экен. Анан бул Асыл Башка, Сокулукка тиги ашуу ашып, түз ашууда ашып, анан бияка келет экен да. Такен чоң апабыз эми ар кандай баягы турмуштук жагдайлар менен келет. Келип, бул жерде бир ай болуп, анан кайра кетээрде Үмөт кичинекей бала да, 7 жашар бала, ооруп калат катуу. Ооруп калып, эми ал убакта машина жок болгондон кийин, эч кабар жок болгондон кийин, ат менен жөө жалаңдап жүргөндөн кийин алып кетүүдөн коркуп, анан Үмөт молдону ушул Бекказы таятасынын үйүнө калтырып кеткен экен да. Ошо менен бул киши ошол таятасынын колунда өсүп калат да. Таятасынын колунда бир 13-14 жашка чейин өсөт. Бирок ошол убакытты жөн кетирбей, Бекказы, баягы таятасы, чынын айтканда, ошол кезде баягы орустар келип калган мезгил, орустар менен тааныштыгы бар экен. Анан анын үстүнө Нуркумбет деген бир молдо Кокон хандыгынан качып келип, башпаана сурап, ошол Бекказы бийдин алдына келип калган экен. Ошолго балдарын окутат экен да. Ошол жерден анан биринчи баягы мынагу араб тамгасында окуп үйрөнүп дегендей, анын үстүнө ошол жерде тегерегинде орустар болуп калып, орустардан кошо билим алып дегендей, ошо 13-14 жашына чейин Үмөт молдо ушул жерде болуп калат да. Анан 13-14 жашында 1896-97 жылдары кайра анан Таласка барат экен. Таласта дагы, ал жерде дагы, чын айтыш керек, ал кезде ажыга барып келген бир топ молдолор болгон, билимдүү молдолор болгон. Сүйүнбай деген, Мааке деген молдолордон дагы билим алат экен. Анан өзгөчө бир кызыгы, ошол жерде айтып кетиш керек, Алымбай деген молдо болгон да. Алымбай деген молдо бул жадид мектебин баягы бүтүргөн экен Уфадан. Эми жадид мектеби деген бул ушундай да, баягы жалаң эле исламдын канондорун окута бербейт, кошо ошо менен катар арифметиканы дагы, баягы химияны, физиканы, бөлөк баягы географияны окуткан ушундай. Мына ошол тараптан дагы билим алып калат да Үмөт молдо. Анан ошентип чоңое берет, чоңое берет. Анан кийин өзгөчө бул киши ушул ошол кезде ошо тарыхка кызыктырат экен да. Ошо Алымбай молдо тарыхка кызыктырат, анан тарыхты изилдөөгө аракеттенет. Анан ошентип, анан кийин эң кызыгы, ачык эле айтыш керек, 1903-жылы, 1903-жылы, ошондо 20 жашта да, 20 жашта. Буга кийин да кайрылып кетебиз. Бул ошол жерден Андижанга мал айдаган соодагерлерге кошулуп алып, тээ Ошко кетет. Ошко барып туруп, анан тиги максаты ошол койлорду саткан кишилер менен жүрүп эмес, ошо Сулайман тоосунда бир ташка жазылган кыргыздын тарыхы бар деп угат экен да. Ошону барып көрөм деп, 20 жашында ошол жака кетип калат. Ошо менен 5-6 ай ошол жакта жоголуп кетет. Анан бияктагылар, баягы айылдагылар дагы абдан мындай тынчсызданышат: эмне болду, каяка кетти дейт, билинбейт. Баягы Андижанга баргандар кайра келип калышат. Анан кийин келет, бирок ошол жактан бир топ ошо тарыхты, ошо 17 ташка жазылган тарых бар экен, ошону жазып келген экен. Ал жерден баягы фарси тилинде экен, бирок ошол жерде бир Максым деген бир Максум деген бир билимдүү, фарси тилин билген кишилер менен жакын болуп, ошол жерден анан ошондон көчүртүп алып келген экен. Эми ал жөнүндө кийин да сөз болор. Анан андан кийин 1915 жылдары кайра тайкелерине келет, буяка, Сокулукка келет да. Анан жолдо келе жатканда мынау казактын айылдарын аралап өтөт эмеспи, билесиз да. Меркеден ылдый көздө өткөн жерде, ошол жерде чечек оорусу каптап, ошол кезде баягы өзүңүз билесиз, баягы эпидемиологиялык ар кандай жагдайлар болуп турган. Ошо чечек ооруларына орус фельдшерлери келип, ошо чечек ооруларын эмдеп жүргөн мезгил экен да. Анан ошолорго туш келип калат да бул киши. Туш келип калып, ага да кызыгып, анан бир жылын жалаң же тайкелерине да барбай, же айылда калбай, ошолор менен ээчип, ошол дарыгерликти, ошо эмдегенди ошолор менен кошо жүрүп үйрөнөт да, үйрөнөт. Анан кийин где-то 16-жылдары анан тайкелерине барат. Бирок 16-жылдын башында ал кезде ошол Керимкул, Чыныбай деген тайкелери, Эмбек казы бий баягы көзү өтүп кеткен. Анан ошолор Андижанга аяктан дагы ошо мал айдачу экен. Анан мал айдап, анан кийин бул Үмөт молдону баягы өзүнүн жээнин кошуп алышат. Кошуп алышып, анан Андижанга кетишет. Эң кызыгы ушул жерде турат. Билесиз, баягы 16-жылы үркүм болуп калбадыбы. 16-жылга жетпей бул киши ошол Андижанга барып калышат дагы, Чыныбай менен жанагы тайкелери менен ошол жерде болот. Болгондон кийин алар баягы улам эки короодон, үч короодон улам айдап турушат экен да. Анан тиги тайкелери кайра кийинки короодо айдап келебиз деп, тиги жерге Үмөт молдону калтырышат дагы, ошол жерде баягы бир тааныштары бар экен. А таанышы болсо аптекарь экен. Ошол кезде ошол Андижанда аптека, чоң аптекасы бар киши экен. Анан ошонун жанына таштап кетет: биз тияктан кой айдап келгенче сен ушул жерде бол деп. Ошо менен күтөт, күтөт, күтөт. Көрсө, бул жактан болсо үркүм болуп кетет. А өзүңүзгө белгилүү, баягы Аалы Токомбаев, чоң кыргыз эли акынынын «Кандуу жылдар» деген бир чоң ырдан, ыр менен жазылган романы бар. Ошондо мынау Асыл баштын жигиттери абдан катуу чыгышкан. Ошол романдын башкы кейипкерлери болуп туруп ошолор түшкөн. Ошондо жазылган да, тиги Аалы Токомбаев жазган, биринчи көтөрүлүшкө катышып калган. Ошо менен тиги таякелери жок, бул киши Андижанда бир жыл калып калат. Калып баягы жерде жүрүп, анан жанагы аптекага барып же бияка келе албайт. Малдары болсо тиякта калып калды, кайра экинчи айдалып барылбайт. Ошо менен жүрүп, анан бир жыл дагы ошо тагдырына ушу туш келген. Ошо дарыгер дарыларды жасоонун ыкмаларын үйрөнүп калган экен да, жанагы чөп менен иштөөнүн ыкмаларын үйрөнөт экен. Анан ошо менен ошентип калып, анан 17-жыл болуп калат да. 17-жыл. Анан кийин бул жака эптеп септеп анан бияка келет. Келсе, бул жакта болсо таекелеринин баардыгы тетиги Кытайга үркүп кетишкен, эч ким жок бул жакта, өлгөн житкен дегендей. Анан айласы жок, анан 18-жылы анан кайра Таласка келет. Таласка келип, анан ал жерде, ачык айтыш керек, биринчи баягы өкмөткө кызмат өтөөгө белсенип эле киришет. Баягы совет өкмөтү келип калды да. Анан ал кезде деле, чын айтыш керек, совет өкмөтү деле ошол билимдүү адамдарды өзүнүн бооруна тарткан учур болгон да. Анан тарткан учур болгон. Анан бул кишини айтат, эми бул киши баягы кичине орусчаны билет, жазганды билет, көп маалыматы бар болот. Ошондон улам анан кийин бизге кызмат өтө дейт. Анан өтөйүн дейт. Анан биринчи, анан кийин айтат, эң негизгиси, сиз ошо балдарды окутуш керек деп. Анан кийин өзүңүзгө белгилүү, мынакей Талдуу Булак деген жер бар Таластын башында. Ошол жерде солтулдар жашаган. Кадимки Төрөкул Жанузаковдун аталары Жанузак деген манап болгон. Байсейит. Анан Байсейиттин балдары да, анан кийин Медетбек деген баатыр деген мыкты кишилер болгон. Эми солтолор мындайча айтканда, ооба, солтолор мындайча айтканда, булар мунун таекеси болуп атпайбы. Анан таекесине жамынып, анан ошол жерге барып, анан ошол жерден биринчи мектеп уюштурган экен да. Мектепти уюштуруп, анан балдарга баягы жадид сабак берет, ошентип жүрөт. Эми мен баягы биографиясын эле айтып атам да. Анан ал жерде жүргөндө, анан жанагы Төрөкул Жанузак деп атпайбызбы, ал киши дагы ошол туугандарына абдан көп караган. Ошо Таласка барып жана үркүнгө таластыктардын катышпай калышында ошол кишинин салымы чоң. Анан ошол жерден анан ал киши мектепке ар кандай дептерлерди, китептерди алып барып берет дегендей. Анан кийинки кезге чейин эле, даже кийин мынау академиядагы калып калган кол жазмаларында ошол Төрөкул Жанузак алып барган дептерлерге жазган экен да ошонун баардыгын. Эң кызыгы, анан ошо менен ошол жерде жүрөт. Анан кийинчерээк, анан кийин 27-жылга чейин мугалим болуп иштейт. Анан 30-жылдары колхоздун курулушуна да активдүү катышат. Ачык айтыш керек, 30-жылы Кыргыз Республикасынын мынагу биздин ушу Бишкек шаарында, ал кезде Бишкек шаары деп аталган, ошол жерде консоюздун биринчи съезди болгон. Конный союз деп түзгөн экен да. Анын максаты ошол тоолуу райондордо кызыл аскерлер үчүн мындай аттарды, мындай асыл тукум аттарды даярдоо болгон да. Анан ошол съездге чоң ата делегат болуп келген экен. Келип Буденный келгендеби? Ошо Буденный келген учурда келген дейт. Анан ошондо бул киши да келип, ошол жерге катышып калат да. Анан ошол жерден баягы орусча сүйлөйт, анан тиги буларын айтат. Анан ошентип, анан Кыргызстандын үч жеринде ошо баягы ошо кызыл аскерлерге ат даярдоо боюнча чечим кабылданат, асыл тукум мындай бир артелдерди даярдаш үчүн. Анан бирөө болсо, мынакей, өзүңүз билесиз, мына Чолпон Атада номер 54-жылкы заводу, анан Өзгөндө мурда бар экен, ал жерде калтырат. Анан чоң ата болсо ошол Талдуу Булактын башында ошол жерге дагы ошо конный, баягы конзавод уюштурабыз деп, ошол жерге макулдашат да. Анан ошо менен, анан кийин ал жерге жылкы алып келиш керек да. Жылкы алып келүүнү анан кийин Таластын чоңдору ошо чоң атабызга дайындаган экен да. Анан 30-жылы барып, тетиги алыскы Өзгөндөгү ошо ипподромдон, эми Өзгөндөгү ипподром, ачык айтыш керек, бул патшалык Россиянын учурунда эле ошол жерде ипподром болгон экен. Анан ошол жерден беш айгырды алып, эми анын тарыхы да абдан кызык. Ошол жерден анан поездго салып келатканда, аларга баягы чөбү жок болуп калып, суусу жок болуп калып, поезд жолдон бузулуп, бир 15 километр жерден суу ташып, ушундай азапты көрүп отуруп, анан кийин баягы беш айгырды аман эсен алып келет. Анан Жамбылдан поезддон алып, анан Таласка алып кетишет экен да. Андан тышкары Чүйдөн бир 20дан ашык бээлерди алып келишет. Мына ошентип биринчи ушул Таласта баягы асыл тукум жылкы артелин уюштурууга катышып калган да. Мына ушундай болуп, анан кийин, ачык айтыш керек, мына 30-жыл, 35-, 34-жылдары анан бул кишиге атайы күбөлүк берет экен, өкмөт күбөлүк берет элди дарылаганга. Себеби дегенде, бул киши баягы элдик дарылоолорду билет, баягы укол салганды билет дегендей, чечекке каршы эмдегенди билет. Ошого карата анан кийин ал убакта врачтар жетишкен эмес да. Анан ошол жерде 36, 37-жылга чейин иштеп турган да, кадимкидей эле маяны алып. Доктур болуп, ак халатты кийип дегендей, өзүнүн үйүнүн бир бөлмөсүн кадимкидей ошол доктуркана жасап, ошол жерден иштеп турган. Анан бирок эң жаманы, 37-жылдары анан бул кишини баягы НКВД ошо кара тизмесине ала баштаган. Алып, 37-жылы камаган бул кишини. Камагандан кийин эң кызыгы, ошол жерде Буденныйдын колу коюлган алкышы бар экен. Баягы жылкыларды алып келгендегичи, ошо алкышынын таптырып, айтор, бир жерден таптырып алып келишип, анан ошонун негизинде анан бул кишини кайра бошотот. Бошотуп, анан өзүнүн баягы ишин аткарып, мугалимдигин жасап, анан баягы тиги санжыраны чогултуп жүргөн учурда, анан кайра 41-жылы кайрадан камакка алынат. Камакка алынып, анан 43-жылы мына Молдовановка түрмөсүндө анан дүйнөдөн кайтат да. Эми бул жерде дагы бир кызыгы, ошол кезде совет өкмөтүндө деле мынау санжыраны чогултуу, элдин баягы жашоосу кандай экен, кимдер экен, кандай уруктар бар экен, ошол айылдарда кандай, бири бирине мамилеси кандай экен, ушуну кызыккан да. Ошондон улам бул кишиге атайын тапшырма берилген: ошол элдин арасындагы санжыраларды чогултуп бериңиз деп. Анан бул киши да мурда эле болгон да даяр. Анан ошондон улам анан бул киши дагы улантып жазган. Анан дагы бир кызыгы, мына өзүңүзгө белгилүү, 30-жылдары баягы кыргыздын биринчи, туңгуч педтехникум ачылып калбады беле. Анан педтехникум ачылып, ошо педтехникумдун биринчи курсун бүткөндөрдүн баардыгын баягы эл арасынан фольклор чогултуу боюнча бүт Кыргызстандын чектерине жөнөтүшкөн да. Анан ошондо Таласка Жаманак Түйтүев деген бир киши бар экен, Ысык Көлдөн өзү. Анан кийин кадимки эл акыны Кубанычбек Маликов, эми ал дагы эме экен да, студент ошол жерде, Кубанычбек Маликов экөөнүн анан Таласка жиберип атпайбы. Таласка жиберип, алар ошол фольклорду чогултуп жана санжыраны чогултат Таластын этегиненчи. Анан кийин өзүлөрүнө баягы толбойт, баягы көбүнө толбойт да. Анан бирөөлөр айтат: ушу Таластын көкүрөгүндө Үмөт молдо деген бар, мына ошол киши санжыра чогултуп, силердин мынагу чогултуп атканыңардын баарын ал киши мурда эле чогултуп койгон, ошол кишини тапкыла деп. Анан ошол жака барып, анан Үмөт молдону табышып, анан ошол жерден санжыранын бир топ нерсесин баарын, мына кыргыздын санжырасынын баарын, көпчүлүгүн алышып. Анан эң кызыгы, Кубанычбек Маликовдун, мен өзүм көзүм менен Кубанычбек Маликовго тирүү кезинде жолугуп калдым. Кубанычбек Маликов атабыз 76-жылдары кайтыш болуп кетти да. Анан мен ошол 75-жылдары жолугуп калдым да ал кишиге. Анан ал киши мага айтып берди: ошол барып, анан ошол жерден бир трашманке кетип баратып, баягы колуна мык кирип кетип, анан Үмөт молдо ошол мыкты операция жасап алып, ошонун баарын мага айтып берген да. Анан ал киши айтты: ошол санжырасынын баарын мына биз алдык. Анан кийин, анан бул кишинин баягы 37-, анан 40-жылдары баягы камак алгандан кийин, анан санжыраларынын баарын, китептеринин баарын, бул кишинин абдан чоң мындай китепканасы болгон өзүнүн, ошонун баарын баягы талооңго учурап кеткен. Анан 1948-жылы колундагы Үмөт молдонун санжырасын ошо Кубанычбек агабыз, Кубанычбек Маликов, ошол Кыргыз Илимдер академиясына тапшырган экен. Бирок кызыгы, Илимдер академиясынын тиги кол жазмалар бөлүмүндө жазылып жүрөт, 27-жылдан 31-жылга чейин деп туруп, 43-жылы тапшырылган деп жүрөт. Анан мен Кубанычбек аксакалдан сурадым да. Сурасам, айтат: ошентип жаздырып койдум дейт. Себеби дегенде, 48-жыл болгондо терден айтышты дейт, ошо барып тапшырганда. Анан мурда да бар экен дейт келип түшкөндөрү. Анан үстүнө мен бердим, анан ошо мурдагы тапшырылгандардын атынан жазылып калса керек деп, мага ушундай деп түшүндүрдү да. Эми кыскасы, ушундай жашоодо өткөн. Анан кийин, анан 43-жылы, ачык айтыш керек, ошол түрмөдөн катуу ооруп калат. Ооруп калып, анан ошол түрмөдөн көз жумуп, ошол жерден коюлуп, анан кийин бирок ачык айтыш керек, эмгеги элдин эсинде калган экен. Анан кийин өзүңүз айткандай, мен ошону баягы Үмөт молдону билген адамдардын көзү өтө элек кезинде анча мынча чогултуп калдым. Анан буга мен ушул жерден айтып коюшум керек, чоң эмгек жасаган менин байкем бар болгон, Шаршеналиев Жаныбек деген, академик, техника илимдеринин доктору. Ал киши баягы мурда Ленинградка чейин барып окуп, тиги буларды көп билген да. Анан ошол киши мага айтты: Ленинградка барып окуп жүргөндө, жанагы баягы Абрамзон деген бар го, Саул Матвеевич деген болгон, ал киши этнограф болбоду беле. Анан ошол кишиге жолугуп, ал киши ошо Ленинградда, бияктан куулгандан кийин Ленинградда эме деп коет экен, Кавказ, Орто Азия боюнча бир этнография институттун директорунун орун басары болуп иштеп калган экен ошол жерде. Анан ошол жерден барып сурап, анан ал киши айтыптыр: ой, мен билем ал кишини, ал кишинин кол жазмаларын көргөм деп айтып, анан ал киши келип бул жактан мен мага айтып, мен анда студент болчумун. Анан ошондон баштап ушул Үмөт молдонун эмгектерин жыйноо. Башталып кетти да. Жакшы. Эми кыскасы, мына ушундай бул кишинин таржымалы. Жакшы. Ооба. Урматтуу замандаштар, мына Эрмек агай баягы кубанып чоң атасынын эмгегин айтып отурат. Бул чындыгында бул кишини азыркы санжирилик деген адамдар абдан сыйлашат. Мунун китебин барып, тиги академиядан карап алып көрүп атышпайбы, кол жазмасынан көрүп, ошону окуп, мага көп айтат да. Биз кезек келгенде, мына учуру келди, мына өзүңүз келип ушуну маалымат берип отурасыз. Бул жерден биз айтып кетели, эмне үчүн биз мына агартуучу, анан элдик дарыгер деп атабыз? Мына Эрмек агайыбыз айтып кетти. Бул адам баягы орусча да, кыргызча да так сүйлөп, баягы 1912-13-жылда бул деген Жамбылга, Оолия Атага барып, бир жыл окуп келди. Ооба, окуп келет. Окуп келди. 17-жылы өзү мектеп ачты, мектеп элди окутту. Анан жана Мифтахтын баягы мунун тың экенин баарын көрүп тургандан кийин, балдарды окутууга дегенде жардам бергенде, булар өзүнүн акчаларын чогултуп, мектеп куруп, ошо 17-жылы Кара Чоку айылына барып мектеп салышкан. Ооба, туура. Бирок кийин, калп айтпасам, ушул мектеп күйүп кетип, булар жанагы Көпүрө базарга, бул Үмөт молдо чоң атаңыз кайра окуп, жанагы балдарды окуткан. Туура айтасыз мынау. Ошон үчүн муну биз агартуучу деп атабыз. Анан айтып атпайбызбы, элдик дарыгер, ар бир нерсеге биз маани берели да. Ооба. Бул өзү окубаса дагы, жана орустар менен жана түштүккө барганда аптекада иштеп жүрүп, бул жакшы билип калган. Ал учурда бул врач деген жок болгон да. Ошон үчүн бул кишинин эмгеги зор болгон. Ошон үчүн муну биз агартуучу дагы, элдик дарыгер деп да атап жатабыз. Эми өзүңүз айтып койдуңуз, Эрмек мырза, бир сөз бар эле бизде, баягы суроо бар эле да. Бул санжыра деп атпайбызбы? Бул кишинин санжыра жазып калганына эмне себеп болду? Эми бул жерде мындай да, ушул санжыра жазып, санжырага кызыгып калганын бул киши өзүнүн бир эмгегинде жазып калтырган да. Мен эми аны майдалап айтып отурбай эле, ошо эмгегинен эле өзүнүкүн окуп берип койсом кандай дейсиз? Ооба, ошону эле. Ошону окуп берип коеюнчу. Мына. Өзү жазган. Өзү жазган, ошо кол жазмасында жазган. Эми бул киши жанагы башта мен айтып кеттим, бул киши ырда жазган да. Ошол башында «Кызыл Кыргызстандын тарых баяны» деп жазыптыр. Баш жагын окуйлу, анан кийин бул жакта мен дагы калганын окуп берем. Мынтип жазып атат: «Бысмылда деп аяндап, билгенимди баяндап, жалпы тарых нускасын таап алдым даярдап. Жакшы сөзүм кандай деп айтып, өзүм биликсем, аны колго тийгизем. Таптым анык нускасын, санжырага киргизем. Биздин кыргыз башында окуган жок жашында, өз атасын көргөн жок, карап турса кашында. Караңгыда камалды, ойлобой бул заманды. Кеп баштадым тарыхтан, келгенинче чамамдын. Сөз эшиттим карыдан, нуска таптым барыдан. Жалпы кыргыз атасын таап жаздым жаңыдан. Калем кармап жүргүзөм, калкка дайым билгизем. Өзү бекке жолотпой, өз колуңа тийгизем. Казал жазам калкыма, калабы деп артыма. Жазып белек таштаймын, ургаачы эркек жалпыңа. Окуган адам байкасын, байкаган табар атасын. Билимдүүлөр оңдоп кой, тапкан болсоң катасын», — деп, мына ушинтип жазып атат да. Эми бул жерде баягы ылдый көздү эми окуй бербейин. Бул жерде адамзат, мына мынтип жазып атат да: «Адамзаттын баласы санжыранын мааниси, — дейт, — кийинкиге кабарчы, — дейт, — мурунку өткөн канча хан не кылды, не иш кылды, не кылган? Турмушунун баарысы санжырадан табылган. Ар урууда бир ат бар, ар миллет өзүн кубантаар. Уруунун сөзүн билбеген санжырадан сурактаар. Ар уруу элдин турмушун жана улуу кичүү курбусун билем десе, ар элде санжыра алып үйрөнсүн. Санжыраны билгенден ата жөнүн сурасын, билбей жүргөн өз тегин билип алып кубансын», — деп, мына ушинтип санжыра жөнүндө айтып атпайбы. Эми баарынан кызыгы, бул жерден ылдый жагынан Долон бийдин аялы төрөгөнүн ыр менен жазыптыр, аны окубай эле коелу. Эми бул жерден кара сөз менен жазганы бар да: «Түпкүлүктүү урук затыбызды туңгуч түбүнөн баштап ата тегибизди ажыратмак үчүн тарых санжыра жазууга калем жүргүздүм. Эми биздин кыргыз уругу Мухаммед алейхи саламдан мурун 3000 жыл илгери өзүнчө калк болгон. Кырымдан Сибирге чейинки жерди жердеген. Кыргыз казактын андан бери 300гө жакын атасы өтүп, балдары окумушу жок болуп, тарых санжыра жазбай, жаза албай, түбүн унутуп, караңгылыкта калган. Энди бизге тарых көрсөтмүш болгон айрым акмак адамдар, тоолук элди алдоо менен жан баккан ала топу соодагерлер караңгы кыргыз казакты акылга туура келбеген жалган сөз менен ишендирген. Анда. Шайык Мансурду өрттөп, күл кылып, күнү көккө сапырып жибергенде, ал дарыяга түшүп, көбүк болгон. Көбүк аналгак деп жүрө берген дагы, 40 кызга дуушар болгон. Анан ошо аналгакты, көбүктү кыздар көрүп, көбүктү колдоруна алып жалап, анан ошо Мансур шайыктын шарапаты менен көбүк жалаган кыздардын боюнда болуп, анан ошондон 40 уул төрөлүп, ошол кыргыз болгон дейт. Ошентип, 40 кыздан 40 уул кыргыз туулду деген жалган сөз таркатышкан. Мунун жалгандыгын далилдеш үчүн көп издендим, көп окудум, мурда жазылган тарыхтарды барактадым, калганын эл арасынан издедим. Ошондон бери тарых санжыраны айырып, кагаз жүзүнө түзүүгө кириштим деп жазып калтырган. Жакшы. Мына, урматтуу замандаштар, Үмөт молдо кезегинде намыстанып туруп, ушу кыргыздын санжырасын жазууга киришкен. Анткени мына биз санжырага кызыгып жүрбөйбүзбү? Бизде тияка барсаңар эле, силер иттен төрөлгөнсүңөр, көбүктөн чыккансыңар деп эле бизди шылдыңдай берчү да. Ушуга кезегинде 1883-жылы төрөлүп, баягы өмүрүнүн көпчүлүгүн санжыра үчүн, кыргыздын кыргыз экенин көрсөтүш үчүн далилдеп чыкканы да. Бул жанагы көбүктөн да эмес, иттен да эмеспиз биз деп баягы далилдеп чыккан. Түгүл Мухаммед алейхисаламдан 3000 жыл мурда деп атпайбы. Ооба. Жакшы, Эрмек агай, анда сиз айтсаңыз, бул көп кыдырган адам. Мен Үмөт молдонун санжырасын карап отуруп жана аталыктарды сүрүштүргөндө, бир 80 проценти баарыбыз окшош чыгып атат да. 80%, процент менен айткандачы, окшош чыгып атат да. Илги мурункулар иликтеген, Үмөт молдо иликтеген, кээ бир аталыктар бар экен, бирок эң көпчүлүгү ушул Үмөт молдодон алгандай да. Анткени бүт ошол аталыктын баары ушунун ордунда турат да, Үмөт молдо жазылган. Үмөт молдо кимден таратып атат кыргызды? Эми мындай да, биз жана башында айтып кетпедикпи, тиги ошол Ош шаарына барып, Сулайман тобусунан 17 таштан ошо кыргыздын тарыхын тапкан деп. Мына ошол жактан таап келген тарыхты карасак, бул жөнүндө мына өзүңүзгө белгилүү, мына кыргыздын белгилүү акыны, анан кийин тарых изилдөөчүсү Омор Соронов деген бир бар аксакалыбыз бар. Аксакал бар. Чынын айтканда, бул киши абдан баалуу киши да, абдан чоң баалуу киши. Мына ошол киши Үмөт молдонун санжырасы боюнча өзүнүн оюн жазган. Оюн жазып, ал жөнүндө да мен азыр айтып кетем. Бирок ошол 17 ташта жазылган баягы кыргыздын тарыхы боюнча, эми нукур эле кыргыздын тарыхы эмес, бул түрктүн тарыхын жазган да. Биз эми түрк элдерине киребиз. Түрк элдеринин башында турган, түрк элдеринин эң башатында турган эл бул кыргыз болгон. Мына ушуну далилдеш үчүн, мынакей, бул жерде Үмөт молдо мынтип атат, мынтип жазып атат. Үмөт молдо мына кыргыз тарыхын Нух пайгамбардан алып, анан Хам, Сам, Яфс деген уулдарынан тартып бергибизди алып келип атат да. Эми мына Хам, Самды токтолбой эле коелу. Яфстан баласы Түрк болгон, Түрк деген баласы болгон. Анан Түрк өзүнүн ордуна баласы Түтөктү патшалыкка койгон экен да. Андан ары эми бир топ аталар өтөт, анан Огуз ханга келели да. Огуз хан деген, өзүңүз билесиз, мунун 50дөн ашык уул кыздары болгон, көп аялдары болгон дегендей. Мына ошо Огуз хандын балдарынын ичинен деп атат, мынакей, Кыргыз хан деген баласы болгон. Баарын айтпай эле коелу. Анан Кыргыз хандан анан Түркмөн Сапарша деген эки бала төрөлөт экен да. Анан биз эми Сапаршадан болсо Алчак, Алаш деген эки бала болот. Анан Алчактан мына Барганбек. Анан тиги Алашты айтпай эле коелу. Алчактан Барганбек, анын уулу Каранбек, анын уулу Каманбек, анын уулу Арыстанбек, анын уулдары мынакей Кылымбек, Рустанбек деп таркаткан да. Анан ачык айтыш керек, Рустанбектен мына Катаган каракалпак, Каратегин сарыкалпак деген баягы элдерди таратат экен дагы. Ал эми мына жерде жанагы тиги Кыргыз хандын Кылымбек деген уулунан, мынакей, ошол Кыргыз хандын Кылымбек деген уулунан Арыстанбек, Арыстанбектин Кылымбек деген уулу ошо баатыр болгон да. Чын айтканда, ошо кыргыз хандын тукуму болуп атпайбы. Анан ошол жерден кыргыз уругунун башын бириктирип, хандык уюштуруп, ошол 15 атасына чейин хандыкты кармап турган адам болгон экен. Анан ачык айтыш керек, ошо Кылымбектин дагы бир чоң мындай кыргыз элине калтырып кеткен бир мыйзамы ошо жети атаны жазууну, ошо жети атаны эстөөнү, жети атаны балдарга кадимкидей эсине салып кетүүнү ошол мыйзам катарында Кылымбек хан өзүнүн учурунда киргизип кеткен экен. Мына ошол жөнүндө жазып атат да. Анан эми дагы бир нерсеси, мына ошо Кылым хандан анан кийин Төлө хан дейт, анын уулу Төрө хан. Анын уулу Баракан, Баракандан Бөөн хан, анын уулу Чаян хан, анын уулу Карахан. Мына Карахандан эки бала, Ногой хан, Нойгут хан деп эки бала болот. Анан Карахан дүйнөдөн көз өтөрүндө ошо хандыгын экиге бөлүп, ошо эки баласына мындай берген экен. Эми бул жерде дагы бир нерсени айтып коюш керек. Биз кээде айтабыз да, Ногой хан, Нойгут хан десе эле, баягы бул баягы нойгут эли же болбосо тиги Ногой хан эли деп мындай бир бөлөкчө көз менен карайбыз. Эми учурунда айтып койгон, Ногой хан эмес эле, Ногой, анан кийин тиги Нойгут деп эле, жөн эле баягы кадимки эле күнүмдүк элдин аты, мындай атын коюп кеткен да. Бул жерде элди түзгөн эмес ал, ошондой деп түшүнүш керек да. Эми мына Нойгуттан мына эки бала, Ак Балта, Шыгай деп коет мынакей. Анан Ак Балтанын уулу Чубак кадимки мынакей, анан Шыгайдын уулу Чыңкожо. Чыңкожонун тукуму мына Нойгут деп кетет экен. Эми аныкы ал эми Ногойдон мына үч бала болгон, мына Жакып, Көкчөкөз, Бай деген. Анан Жакыптын уулу Манас, Көкчөкөздүн уулу Көз Каман, Байдын уулу Хамбакай. Мунун баардыгы эми биздин эпосубузда кадимкидей эле сакталып турат, өзүңүз билесиз. Анан Көкчөкөздүн тукуму болсо, бул ошо Манастан кичинекей баягы таймашам деп, анан кийин Манастын каарына калып, анан кийин Кытайдын ичине кирип кеткен дейт. Анан өзүңөр билесиңер, Көкчөкөздүн баласы Көз Каман кийин келип, Манаска уу берем деп, ошондой бир чоң окуялар бар эмеспи. Мунун баары эпосто бар. Андан ары уланта турган болсок, анан кийин мынакей Бакай хандан мынакей Байтайлак, анын уулу Сулайман дейт, анын уулу Шапур бий, анын уулу Мамыт бий, анын уулу мына Урустан бий, анын уулу Сарыбай, анын уулу Тел Козу, анын уулу Калпак бий, анын уулу Домбол бий. Мынакей Домбол бийге келип атабыз. Анан Домбол бийден, мынакей Домбол бийден Үмөт молдо мынакей Домболдон эки бала, Ырыздаркан, анан Долон деп чыгарып атат да. Мынакей мына Долонго биз эми бирде келдик. Домбул дейт. Бирде Домбол, бирде Домбул дейт да. Ошол бир эле киши. Ооба, экөө бир эле киши. Жок, Домбол менен Домболдон эки бала деп атат, Ырыздаркан, Долон дейт, Долон деп атат да. Анан эми Ырыздаркан, чынын айтыш керек, кыргыз казакка бирдей кан болуп турган да. Эми жана бигейде биз айтып болуп атпайбызбы, көп эле талаш болот. Эми казактар Кыргызстан чыккан деп айтылып калат, казактар болсо аны болсо моюндарына албай жүрөт. Бирок чынын айтыш керек, казактын өзү дагы Үмөт молдонун жазганы боюнча экиге бөлүнөт экен: кара казак, ак казак деп. Эми ак казагы булар чингизиттер, нукура ошо Чыңгыз хандын тукуму да. Анан эми Чыңгыз хан келе элек дагы казактар ошо кыргыздын баягы карамагында, кыргыздын бир уруусу катарында кыргыздар менен жашаган эл болгон да. Мына ким эле, Шакерим беле? Шакарим Кудайберген. Шакарим, мына казактын өзүнүн улуу ошо санжырачысы, тарыхчысы Шакаримдин жазганы бар эмеспи. Мына ушуга ошо Үмөт молдонун санжырасы мындай үндөшүп туруп атат да. Эми мейли, ал өзүнчө болсун. Эми Долон бийден анан кийин жанагы Ырыздаркан деп айттык. Анан эми Долон бий менен Ырыздаркан экөө бир тууган болуп атат. Анан ошондон кийин эми Хан Жакып жөнүндө айтып кете турган болсок, эми Хан Жакыптан Манас, анан Манас баатырдан мынакей Манастан болсо, өзүңүз билесиз, Семетей, Семетейден Сейтек, анан Кунан, Дөлөн болуп, анан нары көздөй кете берет да. Бул өзүнчө маселе болсун. Мына кыргыздын таралышы ушундай. Эми бул жерде дагы бир нерсе бар. Мына Чубактын уулу Хан Турсун, анын уулу Деңизбек дейт, анын уулу Чебек хан, анын уулу Көкүм хан, анын уулу Алдаш хан, анын уулу Бекчойбек, анын уулу Өспүрбек, анын уулу Жаныбек, анын уулу Куттубек. Мына Куттубектен үч уул болгон, мына Чагатай, Сабатай, Муратай. Булар ошо Долон бий менен мындай баягы замандаш болушуп атпайбы. Замандаш. Эми ошол тиги Ырыздархандын тушунда, анан ачык айтыш керек, бул эми ушу 13-кылымга жакын болуш керек. Мына өзүңүз билесиз, тетиги эмеден Чыңгыз хандын чабуулу башталат да. Эми ошо Чыңгыз хандын чабуулу тууралуу мына жерде Үмөт молдо жазып кеткен жери бар да, кичинекей жери. Ушуну окуп койсок болор беле? Мен окуп коеюн. Мына мындай дейт: «Ошол заманда Ырыздаркан хан болуп, Чагатай хан лакап болуп, душманга чагылгандай болуп, кыргыз кылымга толуп турган убакта, эркин тоону жердеп, эркин жатып мал төлдөп, чай ордуна кымыз ичип, Ала Тоо, Улуу Тоону жайлап, бээсин байлап, аягын айдын жайга уштатып, Ала Тоого колун арта салып, сүйүнүчтүү болуп жыргап турган убактысында бүтүн эркин тоого кол соскон душманга жок, жыргап турган убактысында, бүтүн эркин тоого кол соскон душманга бербеймин деп турган заманда, балекет кайра башталып, балапан карга конуп, күн чыгыш тараптан даңкы таш жарган айтылуу Чыңгыз хандын аскери кошуну менен келип, Субадай баатыр деген. Вазиринен Ырыздарканга тогуздап мал, шуңкар тартуу жиберип: «Ырыздаркан, бул шуңкарлар сизге жиберген тартуу белегим, урушпай карап бериңиз, жер өзүңүзгө, эл өзүңүзгө тийиштүү болот», — деп саламын жиберген дейт. «Макул болсоң, Ырыздаркан, Чыңгызхан, жыргал турмушту силерге курабыз», — деп айттырган. Ырыздархан айласыз буга макул болуп, урушпай карап берген. Чыңгызхандын колуна бүткүл Түркүстан тийген соң, кайсы жерде болгон чоң уруштарда кыргыз аскерин астына салып, кыргыз аскери кыргын таап, казаттан өлүп, катын балдары жетим жесир болуп кала берген. Чыңгызхан күн чыгыш, күн батыш мамлекеттеринин баарын алгандан кийин эсеп кылынса, кыргыздын көбүнүн чөйчөгү бошоп калган. Бара бара Чыңгызхан кыргыздын ошол кездеги душманы болгон Кытай менен мамиле түзүп, кошулуп, кыргыз хандарына кыр көрсөтө баштады. Кыргыз аскеринин бирин да койбостон, Субадай, Чагатайды кошо алып, ала жайбанга кирип кеткенден кийин, Долон би менен Муратай экөө кеңеш кылышып, Чыңгызхандын мунусу жакшы эмес дешип, өз уулдарынын эки баласы Акубол, Куболду ала качып, тобу таянып кеткен эди деп жазып атат да. Урматтуу замандаштар, мына Үмөт молдонун мына ушул жерде айткан, баягы санжарасында айткан окуялардычы көпчүлүк мына биз иликтеп жиликтеп жүргөн адамдар ушундан эле баягы алгандайбыз да. Жалпысын алгандачы, бул чындыгында ушундай болгон. Бул 1206, 1207-жылкы окуяны айтып атат да. Ошондон кийин анан Долон, Агул кач деп атат. Жакшы, эми сизге бир мындай суроо. Бул Үмөт молдодо дагы баягы эме ал киши өтүп кетти да. Мисалы үчүн, азыркы учурда болсо көп баягы маектешмекпиз, көп суроолор бар да. Албетте. Эми мындай суроо да сизге: Үмөт молдо, бир учурда айтсаңыз, кайра кайрылалы, ушу Үмөт молдо кыргыздын санжарасын жазам деп, керек болсо атын саткан да. Бир ошого токтоп койсоңор, ким ушинтип сатат? Жөө жүрүп кыргыз санжарасын чогултпады. Ооба, эми бул абдан кызык окуя. Буну мага ошол Талды Булактан бир Эсеке деген, анан кийин Тойчу деген бир аксакалдар 80-жылдары мага ушу барып калсам, ал кишилер ушу 90го жакындап калган кишилер экен. Анан ошолор мени көрүп, анан ошолор айтып беришти да. Ошол бир 20-жылдардын тегереги болсо керек. Анан кийин Кара Кыштак деген жерди билесиз да. Ошо Кара Кыштакты ашып, анан наркы казактын айылына түшөт, биздин Таластын жогору жагы, көкүрөгү. Анан ошол жака бир эки үйүр жылкы айдап, ошол Кара Кыштакка алып бараттык эле дейт. Анан баратсак эле, ошол Кара Кыштактан өтө бергенде, бир капчыгайдын арасынан, бир борчукта бир киши ар жактан көрүнгөн дейт. Жөө басып келаткан дейт, алыстан көрдүк дейт. Анан келатып эле баягы киши жок дейт, жашынып калды дейт бир жерге, атай эле жашынып калды дейт. Биз аттын үстүндө көрүп турбуз дейт. Анан ойлондук дейт: бул айланайын, бул ошо бир мылтыгы барбы же эмне кылат, же атай ушул уурлардын бирөөбү деп. Анан кийин а жылкыбыз болсо алдыга кетип калган дейт, жылкыны кайрышка болбой калды дейт. Ошо менен биз жылкынын аркасынан бардык дейт. Барып, туруп ошол кишинин тушуна чыктык дейт. Барып эле мынтип карасак, Үмөт молдо дейт. Анан ал киши мынтип отурган экен дейт же тура калып эле. Анан эле абдан ал кишиге абдан ыңгайсыз болуп калды дейт. Кызарып татарып эле: «Ой, балдар, ой, балдар», — деп эле ошентип эле, ошентип калды дейт. Анан биз салам айттык дейт. Анан сурады дейт: «Ой, молдоке, эмне болду сизге мынчалык? Мына ээр токумуңузду аркаңызга артынып, өзүңүз жуу жалаңдап мындай жүрчү эмес элеңиз го», — десем эле, тиги Эсеке аксакал ошентип айтса, анан тиги киши айтыптыр: «Эми ушундай болуп калды, бир жагдай болуп калды, балдар, мындай болбош керек эле, көрбөй эле койсоңор болмок, эми элге деле айтпай эле койгула», — деп коет дейт. Анан эмне болду десе, ушу көптөн бери көзүм түшүп жүрчү эле, ушул казактын айылында бир молдодо бир төрт китеп бар эле, абдан баалуу китептер, ушу кыргыз казактын тарыхы бар эле анда. Анан жалпы эле ушу дин боюнча жакшы жакшы бир окуулар бар эле. Ошол китепке 10 жылдап ушу көзүм түшүп жүрдү эле. Эми баягы күнү ушу келатсам, ошол кишиге кайрылып калсам, ал китепти ушу дагы бирөөлөр талашып атат деп мага ушундай деп айтты. Анан мен бир эки үч күн окуп, көчүрүп алчу элем анча мынчасын. Анан айтты: «Бул китепти эми эмикке келгенде сиз окубай каласыз», — дегенден кийин, «Эмне кылсам да алып кетем», — дедим дейт. Ал киши менен сүйлөшсөм, «Ой, эми акчаңды берсең, алып кет», — деп абдан чоң акча айтты дейт. Анан кийин андай теңгем жок эле жанымда. Анан айтты дейт: «Анда эмесе алда минип турган атыңды таштап кет, мейли, китепти алып кет», — деп. Анан ойлонуп ойлонуп отуруп, ат курусун, эми атты табармын деп, анан баягы төрт китепти баштыгына салып алып, атын таштап, жөө жалаңдап, анан кийин жанагы тиги эр токумдун астына анан келген да. Эми чын айтыш керек, Үмөт молдонун ошол өзүнүн китепканасы абдан. Чоң китепкана болгон да. Ошону айтам да. Чоң Китепканасы китепкана болгон. Болгон. Элдин каяктан болсо да ошо китепти алып келип, китепти аздектеп, китепти тим эле бооруна кысып, ушинтип китепти абдан мындай бир аздектеп баалаган киши болгон да, чын айтыш керек. Чоң китепканасы болгон деп атпайбы. Чоң китепканасы болгон да. Анан кийин ошонун баардыгынан талоонго кетти да. Ал түгүл, бул жерде кызыгы бар, кийин ошо Үмөт молдо калтырып кеткенде, бир Жакыпбек молдо деп коет, ал киши да Үмөт молдонун ошо замандашы болгон. Анан эки кап китебин ошого жашырып берген экен да. Анан ал киши кийин кайтыш болгондо, кийин эле кайтыш болгон, бир 40-жылдары кайтыш болгон. Айтыптыр балдарына: ошо китептерди эч жака бербей, менин тиги мүрзөмө кошуп койгула деп. Ошо мүрзөгө коюлуп кеткен да, мынакей. Мүрзөгө, э? Мүрзөгө коюлуп кеткен. Себеби деген, айтыптыр, азыркы тиги Жакыпбек молдонуку да бир жагынан туура. Айтыптыр: азыркы балдар китепти окубай калышты, анын үстүнө араб тамгасында жазылса, силер эмне окумаган? Бул ар кайсы жерде калып, жок болуп, өрттөлүп жок болот. Андан көрө мен ошо көрмө койгула. Үмөт молдонун эмгектеринин баары талаага кетип, китепканасы сапырылып, өрттөнүп кеткенден көрө мен мүрзөмдө болсун деп койгон да. Муну ошол Мыктыбек деген биздин чоң журналист болгон, Мыктыбек Жакыпбек деген, ошо бала, ошо киши мага өзү айтып берди да ошону. Жакшы. Мына, Үмөт молдо өзү жеке эле өз уруусуна эмес, ар бир урууга чоң маани берип, баягы илгерки кишилерден өзүнүн баягы жазып калган эмгектери менен жазып калып, бизге жеткирип атпайбы. Эми айтсаңыз, өзү Үмөт молдо кайсы уруудан? Эми жакшы суроо болду, албетте, бул абдан кызык. Эми чын айтыш керек, Үмөт молдонун уруусу, мына биздин уруу бул багыш деп коет да. Эми багыш бул эми түбү Агуулдан оңго кошулат, өзүңүз билесиз. Бул баягы Долон бий, Долон бийден, анан Долон бийдин үч баласы болуп атпайбы, Адигине, Муңгуш, Тагай деп. Анан Тагайдан таралат да, Тагайдан таралат. Ал эми Адигине, Муңгуш, өзүңүз билесиз, ар биринин 18-тен баласы болуп, бул түштүктө кетишкен. Алар жөнүндө сөздүн кереги жок. Эми Тагай бий жөнүндө да. Тагай бийден таркайбыз да, оңдун баардыгы Тагай бийден таркайт. Эми Тагай бийдин, өзүңүзгө белгилүү, Богорстон, Койлон, Кылжыр деген үч баласы болгон. Анан тондуу баласы деп коет, Кара Чоро деген. Эми ошо Кара Чородон, мынакей, биз ушу багыш таркайт да. Эми Кара Чоронун окуясы жөнүндө айтаардан мурда мен Тагай бий жөнүндө бир эки ооз сөз айтып кетсем туура болгон турат да, кандай болгон күндө дагы. Эми Тагай бий, чын айтканда, ошол кыргыздын баягы мамлекетин, кыргыздын бирикмесин түзүүгө чоң аракет жасаган. Бул ачык айтыш керек, бул жашап өткөн турмушта тарыхый адам. Мына азыркы тапта тарыхчылар Тагай бийди Мухамбет кыргыз деп коюшуп атпайбы, ошондой баягы аты бар да. Себеби дегенде, Тагай бий ошол моңол, тиги могол баягы султандары менен биргелешип, кыргызга ошо ислам динин киргизүүгө өзүнүн кандайдыр деңгээлде өзүнүн таасирин тийгизген. Себеби дегенде, булар моголдор менен биригишип, могол султандары менен биригишип, шайбаниттерге каршы чыгышкан да. Эми шайбаниттерге деген, өзүңүз билесиз, бул Жучинин бешинчи баласы. Булар эми мындай түз айтканда өзбектер да, өзбектер. Кийин ал түгүлү, билесиз го, бабурлар дагы, керек болсо Амир Темир дагы ошолор менен, шайбаниттер менен кармашкан да, өзүңүз билесиз, кийин тарыхта ошондой айтылат да. Анан ошондон улам бул Тагай бий дагы ошол могол хандары менен, могол, таптап айтканда, султан Саид деген Кашкарда турган могол султаны менен биргелешип, анан шайбаниттерге каршы күрөшүп турган. Анан бир жерден бир ката кетирген Тагай атабыз. Ошол бир жылдары ошо шайбаниттердин Кучканчы деген бир өзбектердин ханы бар экен, ошонун Рашид деген баласын кармап, колго түшүрүшөт. Анан Рашид айтат, ошол султан Саид айтат, мага жеткир дегенде, анан кандайдыр бир себептерден бошотуп жиберет да. Анан ошондон баштап тиги султан Саид менен кичине мамиле бузулуп калат. Анан султан Саидтин кандай болгондо да, кыргыздар моголдорго вассал болуп тургандан улам, анан ачык эле келип туруп эле, анан кийин анда Тагай бийдин баягы өзүнүн ордосу Барс-Коонда экен, Ысык көлдө. Мына ошол жерге барып туруп, анан кийин кыргыздар каршы чыгат, бирок талкалап турган Тагай бийди колго түшүрүп алып кетип атпайбы. Бирок колго түшүрүп алып кетип, анын баягы мынтип эле түрмөгө камап койбойт, ээн эркин алып барып эле кое берип ошол жерде. Анан канча жашасаң, ошончо жаша деп. Анан мындайча айтканда, мага кайра кыргыз кол салбасын деп, мына баягы ак үйлүү деп коет экен, ошого коюп коюп атпайбы. Анан бир жыл, 2 жылдан кийин кайра кое берет Тагай бийди. Анан бир эки жылдан кийин келет. Келгенден кийин Тагай атабыз кичине мындай кекенип калат экен да. Кекенип калат дагы, анан кайра армиясын түзүп, кайра. Казак султандары менен бирге ошол Султан Саидке кайрадан кол салууга даярданып атат. Бирок катуу түздөн түз эле даярданып эле басып алам дебейт. Бирок араларында баягы провокаторлор бар да, ар кандай кишилер бар да. Султан Саидке жамандап барат: «Мына Тагай би кайрадан сага кол салган жатат», — дегенден экинчи жолу келип, кыргызды баспай эле, Тагай бийди акырын мындай алып кетишет да, билгизбей. Баягы мындайча айтканда, баягы разведкасы менен келип эле алып кетет экен да. Ошо менен экинчи жолу Ак Үйлүүгө барып калат. Ошо экинчи жолу Ак Үйлүүгө барганда 7-8 жыл ошол Султан Саидтин колунда туруп калат да. Анан ошол жерде жүргөндө, ал жерде жүргөндөн кийин, анан ошол жерден, анан кийин бир Күнүкөс деген айым, ал Күнүкөс деген айым болгон экен. Ал ошо ордонун кыздары экен да. Ошол Күнүкөс деген айым өзү саруудун кызы болгон экен. Анан атасы дагы, апасы дагы ошол Султан Саидке кызмат өтөп калышкан. Анан атасы бир кармашта өлүп калат дагы, анан ошол Күнүкөс менен анан агасы Саруу Булан деген экөөнүн ошо ордо, камкордо калып, ошол жерде, ордодо баягы тиги сакчылык иштейт экен агасы, өзү болсо ордодо ошо кыз, ордонун кызы болуп жүрөт. Анан көзү түшүп калып Тагайга. Эми Тагай би деген атабыз эми абдан келишимдүү, сулуу. Анан ошол жерде, ачык айтыш керек, ал жерде кымап койгон эмес, баягы ээн эркин жүрөт. Анан ар кандай мелдештер болчу экен, сайыштар болот же болбосо мындай бир чабышат же тигиндей мындай күрөшөт дегендей, ошондой оюндарга дагы атай катыштырып, катышып калган учурлар болуп калат экен. Анан ошол кездерде, анан ошол баягы айымдын, Күнү көз апабыздын көзү түшүп калып, анан Тагайга айттырып, анан Тагай ошого нике кыйдырып, анан өзүнө алат. Көрдүңүзбү кандай? Анан алат, алган менен кайра бир жыл өтпөй эле анан Султан Саид кайтыш өлөт. Өлгөндөн кийин анан Тагай би эркиндикке чыгат. Эркиндикке чыгып кетеринде анан тиги кишиге айтат, Күнүкөзгө айтат экен: «Мен эми боюңдо болуп калды, мен сени алып кетейин, алып кетейин», — дейт. Анан ошентсе айтат: «Эми, Тагай, атагың бар, кыргыздын мыкты адамысың. Мен сени өзүм арзып, сага күйөөгө тийгенимдин да бир себеби бар. Ошо мен өзүм мына саруудун кызымын. Анан менин боюмдагы бала кандай болгон күндө дагы, кыз болобу, бала болобу, бул кыргыздын перзенти болот. Мен ошо өзгөчө мен үчүн кымбат. Анан менин агам бул жерде ушу сакчылыкта кызмат өтүп атат. Апам болсо атам өлгөндөн кийин ушул жерге турмушка чыккан. Анан мен кантип кетем? Мен кетпей эле коеюн. Эгерде уул төрөлсө, бир белгиңди ташта. Анан эгерде илгектүү, сен өзүң тарткан мыкты болсо, өзү атасын таап барар. Анан эгер кыз төрөлүп калса, анда айла жок, ушул жерде калар», — анан дегенден кийин, анан Тагай би ойлонуп туруп, бир шамшар бычагы бар экен, абдан кооз кыны менен, анан ошону тапшырат. Кимге? Тиги Күнүкөз апабызга берет. Анан бирок айтат: «Анда эмесе, эгер кыз болуп калса, сен белгиңди бер», — дейт. «Себеби дегенде, мен учуру келгенде, аман эсен болсок, бир учурда мен бир жигитти жиберем, — дейт, — кошун. Ошондо ошол белгиңди берем, ошол кызды ошол жигитиңе бер», — дейт. Анан ал кайра кыргыздын өзүнө келсин, эң болбосо сен келбесең дагы, кызың келип калар дейт. Анан ошентип Күнүкөз апабыз өзүнүн аты жазылган, Күнүкөз деп жазылган алтын билеригин берген экен. Көрдүңүзбү? Анан ошо менен экөө ошентип белги беришип, анан кийин Тагай би кыргызга келет. Кыргызга келип, анан убакыт өтөт. Ачык айтыш керек, өзүңүзгө белгилүү, эркек төрөлөт. Анан айткандай, Тагай би айтат: «Ошол эгер эркек төрөлсө, атын Чоро кой», — дейт. «Чоро, менин чором болор», — дейт. Анан ошентип кой дейт. Анан кийин, ачык айтыш керек, ким 16 жашында анан издеп барып атпайбы. Ал кезде Тагай би эми тигерде, билесиз го өзүңүз, тиги эң кичүү уулу болгон да Долондун. Анан ошон үчүн мынагу Долондун белинин этегинде Караңкүл деген капчыгай бар экен, ошол жерде экен да бул кишилердин баягы резиденциясы, ачык айтканда, ордосу. Анан ошол жерде ээлеп турган экен. Анан ошол жерге анан кийин издеп баягы чоро баласы келет. Анан келгенде абдан кыйналып келген экен, 2 жыл жол жүргөн. Ошо Кашкардан бери оңой жол болгон эмес. Жолдон колго түшүп, нече азаптарды көрүп, бирөө менен чабышып, бирөө менен качып кутулуп, ошентип жүрүп, анан кийин эптеп септеп келет. Анан келгенде бир эки баланы кошо ала келет. Анан кичинекей балдар экен, 2 жашар, 3 жашар балдар этегин кармап, атабыздын чоронун этегин кармап жүрүшөт. Анан кийин баягы Тагай биге өзүнүн белгисин берет, жети атасын айтат. Анан: «А, сен менин уулум экенсиң», — деп, анан ошол жерден той берип Тагай би, анан кийин Кара Чорону өзүнүн баласы катарында кабыл алат да. Анан: «Мына балдарың ким?» — дейт. Анан айтат. Те ала уйкудан келатканда Кызыл Омполдун белинде, Капчыгайдан этегинде, жайыкта бир айыл бар экен. Ошол айылга келсем, эми жолдун баары эле баягы чапкын, согушту көп көрдүм. Анан ошол жерде бир айылды жоо баскан экен. Анан эч ким жок, баардыгы өлүп жаткан, элдин баардыгы. Анан ошолордун баардыгын эптеп кепиндеп жерге коюп, ошентип атсам, токойдун ичинен ыйлаган үндү уктум. Барсам, ушу эки кичинекей бала чырканактын арасында отурган экен. Экөө тең тим эле абдан өлөйүн деп калышкан экен. Анан кантип таштап кетем, мынтип карап көрсөм, булдурукташып кыргызча сүйлөшүп атат. Анан кыргыздын балдары экен го, таштабайын деп экөөнү алып алдым, эптеп септеп алып келатам дейт. Анан атың ким десек, бирөө айтат са са дегенден бөлөк эчтекени айта албайт, бирөө болсо ас ас дегенден бөлөк эчтекени айта албайт. Эми тилдери жаңы чыгып кеткан балдар экен. Анан эмне кылам эми, ата, ушуларды ала келдим эле дейт. Анан ошондо Тагайбек карап туруп күлүп: «Мейли, эми эмне болсо да насиптеш болуп, ушу эки бала сени менен келген экен. Эми бирөө азыкташ болуп келиптир, бирөө насиптеш болуп келиптир. Анан бирөөнүн аты Азык болсун, экинчисинин аты мына Саяк деген чоң уруу бар, ошо Саяк болсун», — деп эки баланын атын коюп койгон экен да. Мына жана ачык айтыш керек, ошол Тагайби атабыздын, мынакей, көрдүңүзбү, өзүнүн балдары. Бул эми Богорстон Койлон Кылжыр, бул өзүнүн баягы тонсуз балдары деп коет баягы. Ал эми тондуу балдары бул Кара Чоро, анан Азык, Саяк деп, мына ошондон айтылып калган деп, мына Үмөт Молдо атабыз жазган да. Жакшы.